Газа жардам! Альхамдулилля, мына экинчи ирет биз Египетте сиздердин садакаңыз менен, сиздердин жардамыңыздар менен, топтолгон каражаттар менен, ушул аманаттар менен 1800 продуктовый коробка азык түлүк чогулттук. Жана азыр бүт ушул коробкалар биздин кыргызстандыктардын атынан Газа тилкесине жөнөйт. Баардыгыңыздарга чоң рахмат, Алла Таала ыраазы болсун жана сиздин кылган ихсандарыңыздарды кабыл кылсын. Жүктөп бүттүк, альхамдулилля. Сиздердин аманатыңар ушул жерде. Көптөгөн балдар копилкаларды алып келди эле. Оштогу ярмаркадагы аманаттар дагы ушул коробкаларга кошулду. Көп адамдар кичине болсо дагы акча жөнөтүп, фонддор дагы ичинде болду. Баарыңыздардан Аллах ыраазы болсун. Ким садака кылса, зекет жиберсе, кошулуп жөнөтсө, сиздерге чоң чоң рахмат. Эже сиңдилер, байкелер, баарыңыздарга чоң рахмат. Кыргыз элим, мына берешен эл экенбиз. Дагы бир жолу Кудай насип этип, өз колубуз менен 1800 коробка чогултуп жиберип жатабыз. Аллах бизден дагы, сизден дагы кабыл кылсын.